Ассалам алейкум, туугандар. Салам алейкум, туугандар, кандайсыздар? Абдулла брат, салам алейкум. Бул экөөбүз саламдашмайынча баш ооруйт да кой. Так, досум, эмне машина келди, бир айтчы өзүң бир. Туугандар, жакшы состояние Венто келди. Венто сурагандар жаман көп болду. Венто өтө көп болуп атат. Венто свежекрашенный, туугандар, Венто. Анан могул жак пластмассовый детальды краска кылды. Бул мойкадан жууганда, короче, кетип калды. Муну кайра краска керек. Полировка кылып атыптыр. 1.8 моно, 92-жылкы. Так, досум, ичин айтып берейин, а үстү, сыртын да айтып койбойсуң. Бул жактан бир ручка эле чыгып калган, короче, туугандар. А так ручканы койсоңор болот. Так, туугандар, ичине өткөндө, туугандар, көрдүңөр, как положено, кулисасы бар экен, туугандар, ичин полировать этип коюптур могу немелерин. А так машинанын состояниясы, туугандар, мына, кудайга шүгүр экен. Ухоженный деп айтыш деле өтө кыйын, туугандар, бирок айрылган тытылган жерлери жок деле да, туугандар. Өтө Жакшы состоянияда, туугандар. Төрт дөңгөлөк тең дискада экен, туугандар, төрт дөңгөлөк тең дискада. Могу химчистка бир сыйра берип койсоңор, өтө эле чекчейет машина. Кимге? Анан могуну көрсөң, крышадан подземкадан өтөм деп коюптур да бул байкечи. Подземкадан өтөм деп, кичине мына сүрүлүп калыптыр. Титановый, нормальный дискада. Берке, келсең бери, оператор. Бери карасаң, мына бул жак Турган. Кургак, таза. Так, туугандар, кимге кызык болсо, кайрыла бересиздер. Бунун баасы, туугандар, 160 000 сом болду. Бул биздин Нур Савто салонунда турат. Төрт дөңгөлөктөн титан дөңгөлөктөр басылыптыр, досум. Төртөтөн титанкада, төртөтөн нормальный резинада, вложение только гур эле, туугандар. А так полный на ходу, алды ходовка самоточка экен. Самоточка экен. Алды самоточка кылып коюптур. Оформление, конечно, бар, туугандар. 160 000 сом, Нурс автосалонунда турат машина. Кимге кызык болсо, 0556 23 20 70 номердебиз. Чаласыңар, келесиңер, көрөсүңөр. Ассалам алейкум, туугандар, ассалам алейкум, туугандар. Кайра акция менен силерге иномарка алып келип койдук, туугандар. Абдулла экөөбүз азыр сыртка чыгып обзор кылабыз, туугандар. Чыгарган жыл 95, Тойота Виндом 2.5, туугандар. Бунун косягын сразу эле айта кетейин: косяктар коробкада, туугандар, задний скорость жок болот. И гур дагы кичине катуу калыптыр. Мына, көрдүңөрбү, оң жакка катуу, сол жакка мына жакшы эле буруп. Полный электропакет, салону таптаза, туугандар, бир жеринде чириги жок. Эми, Абдулла досум, бас, сырттан тарталы. Ассалам алейкум, туугандар, кандайсыңар, туугандар? Правый руль на автомате, автомат издегендер ана. Бирок, туугандар, российский номерде да. Российский номерде. Бирок баасы аябай кызык баа болуп атат да бул жактачы. Акуза бир сыйра көрсөтпөйлү. На титанках резина бир аз слабыраак ортодо, а так на титанках чирик жерлер жок да. Российский номер болгону менен чирик жерлер жок, туугандар. Арт жактан да салонду көрсөтө. Ева полик салынган. Таптаза, туугандар, таптаза салону. Электропакеттер полный иштейт. Так, доске, буну делечи, кузову делечи мондай айрылып жыртылып калбаптыр да. Мындай шпакль делечи, шпакль деле көп жебептир, туугандар. 2011 кирген, 2011 киргенден баштап Кыргызстанда, туугандар, мындай айтканда, эки эле, үч эле владелец болуптур ушу 2011-жылдан беричи. Анан бул бизге продажага келип калды. Так, Виндом, чыгарган жылы 90 канча, досум? 95. 95, 2.5 автомат, туугандар. Косягы автоматта, автомат менен гурун көрбөш керек. Автоматты көрүш, туугандар, артка скорость жок. Только вперед, без заднего деген машина ошол экен, досум. Ооба. Баасын, досум, канчага койсо болот? Баасы, туугандар, 170 000 сом болуп атат. 170 000 сом? 170 000 сом, машина Нурс. СТС, ПТСтер бар, досум? Полный бар, полный законный, полный зың. Документ жагынан кыжалат болбой эле койгула. Чирик жагынан российский номер экен, чирик жагынан да кыжалат болбой эле койгула. Чирик в общем жок. В общем жок. Так что машина Нурс автосалонунда, 0556 23 20 70 номердебиз. Кимге кызык болсо, кызматыбыз. Ассалам алейкум, туугандар, ассаламу алейкум. Бул обращение, туугандар, чисто эжелериме, эжемдин колунан алып эле эжелериме тапшырам, туугандар. Алдыңыздарда Chevrolet Spark 2012, 1 объемдо, туугандар, коробка депчи, коробка автомат, туугандар. Көрүп атсыңар, туугандар, машина без вложений. Эжекелер, особенно эжекелер жана айымдар жана мырзалар дейчи, туугандар. Короче, кыскасы мындай да: бул машинаны аласыздар, без вложений айдайсыздар, туугандар. Машина бүт баары таза, аккуратный, как положено, бүт баарын көргөзөбүз, туугандар. Мына, пробегин көрсөңүздөр болот. Пробеги туурабы? 190, ой, 100, короче, 190 000 деп коелучу пробегин, 190 000. Корейский, туугандар, кореец, свежий, кондиционер бар, монитор бар, өзүнүн заводской, көрсөңөр болот, туугандар. Эми, Абдулла досум, тартсаң мына. Ассалам алейкум, туугандар. Полный кожаный салон. Мен 1.93мүн, туугандар, кенен батып атам. Кичинекей машина дебегиле, 1.93, кенен батып атам. Так что, туугандар, артынан багажник деле мындай нормальный да, просторный, Матизге караганда намного көп экен. Эме көп экен да. Бул жак айдамайтс болот, туугандар, айдамайтс, доска, кожа салондо экен, карасаң, ичи Автомат баары коробка. Кожа аккуратный. Жумшак иштейт экен да, доска. Эва климчилер салынган, туугандар, мына көрдүңөрбү, оператор түшүрбөй тряпкаларды. Сыртта по кузову өткөндө деле, по кузову эч бир жанагындай шпаклевка түшүп калган, Дос, эң кызыгын айтайын, эң кызыгын жок, айтайын. Туугандар, полный зың. Ачып көргөзүп коеюнчу. Давай, давай, капотту, баарды, капот туруп атат, а. Көрсөңөр, туугандар, капоттун алды эми таптаза, мотору от алып турган, ушундай тыр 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 деген эле үн чыгат да. Мына бул жерде көрдүң, мына карасаң, жаксаң, мына мотор жуулган да, суу да ошо көрдүң да, суу вибрация болбойт, туугандар, как она есть. Айткандачы, өтө машина таза экен, өтө эле таза экен, туугандар. Бунун баасы реальный эле коюлду, досум, оформление сы барбы? Бул бунун? Машинанын оформление сразу, бул машинаны кыйнаган жок, чын. Жумушка барат, кечине айдап кирет үйгө, навестин астына машина турган болчу, кыйнаган жок. Баасы да аябай реальный болуп чыкты. Кимге кызык болсо, Нурс автосалонго 0556 23 20 70 номердебиз, туугандар. Состояние действительно соска. Туугандар. Канча койдуң? Туугандар, реально шытырга коюп салалы баасын, 200, ой, 200 дегендечи, 485 000 сом, досум. 485 000 сом, туугандар. Машина без ланжа. Келесиздер, айдап көрөсүздөр, жактырасыздар, акчаны шытыр санайсыздар, оформление аласыңар да кеттиңер. Биз Нурс автосалон кызматыңарда. Ассаламу алейкум. Дискаларды карасаң, титанка дискалардан берип турат экен, резиналар бүт полный сынк экен, туугандар. Биз мына кузовду көрсөтпөй койдук экен, оказывается. Мына, туугандар, Шевролет Спарк эми реально да, туугандар, аябай жакшы машина. Мына вложение по кузову могул жерде экен, туугандар, болду. А так калганы эч эме жок. Ассалам алейкум.